чыкты. Амансыздар бардактуу ТС кабардын көрүүчүлөрү, жалпы кыргызстандыктар, кутмандуу күнүңүздөр менен. Экранга жакыныраак келиңиздер, анткени ушул 6 сотук жер аянты балким сиздин жора жолдош, тууган урук, жакындарыңыздарга насип кылып калар. Максималдуу түрдө аларга жөнөтүп коюңуздар. Учурда биз кайсыл жерде десеңиздер, Ош облусу Кара Суу районуна караштуу Мада айыл өкмөтүнүн Кызыл Тал айылынын этегинде, Жаңы Будалык айылынын жаңы капталында, жанагы Жаңалай Бешка шаардын жогорку тарабында 18 деген жаңы конушта турабыз. 18 айылы. Эми туугандар, суу свети келген беш кошкон ынтымактуу эл жашайт. Марштуу каттам бар, садик бар, мечит бар. Кыскасын айтканда, жакшы жерден жер чыкты, алып алыңыздар, 1 миллион 400 миң сом бир аз кеми бар. Анан бул жерге келүү жолдору 3 жол менен. Анда эң жакындан сиздерге түшүндүрүп айтып өтөйүн. Жакыны дегенде Ош өзгөн негизги трассасы. Ош тараптан келе жаткан болсоңуздар, Отсадыр айыл аймагына кире бериш жеринде жолдун оң тарабында Россия нефть заправкасы орун алган. Анын жанынан сиздер Жаңалай айыл өкмөтүнө, Жаңалай айылына кирип кете бересиздер. Бир аз жүргөнүңүздөрдөн кийин 300 метрден кийин солго буруласыздар эски сарайлардын жанынан. Анан Жаңалай айылынын мектебинин алдынан түз оң тарапка бурулуп келе бересиздер. Түз келе берсеңиздер Бешкашар айылы. Бешкашар айылынын жогорку тарабында чоң канал агып өткөн. Ошол каналдагы көпүрөдөн өтөсүздөр. Маңдайында мына ушул бак турат достор. Бакты көрдүңүздөр. Сиздер ушул бактын оң тарабына буруласыздар дагы биринчи көчөдөн бери жогору 200 метр чыгып келсеңиздер, катарынан эсептегенде 5-6 же 7 катар болуп калат. Эми сатыла турган жерибиздин чек арасы дал ушул казыктан башталат. Бул казыктан башталып, тетиги кошунанын пескоблок менен урган забору жана ажатканасынын бурчуна барат. Андан сиздер 20 метрди эсептеп, бул кошунанын заборуна такалат. Кайра келип эле ушул үйдүн бурчуна келет. Кошуна акылары, жол акылары аябай кеңири ташталган. Эми элестетиңиз, чек ара мына ушул жерден болсо, жолго дагы бир 6-7 метр бар. Кыскасын айтканда, чек араңыз мына ушул жерден. Чыгып кеткен, кирип кеткен деген проблемасы жок, документтери так. Эми экинчи жолун айтайын. Дагы эле Ош өзгөн трассасы. Ош тараптагы Учкун мал базарыны билесиздер. Оштун айланасында бир ишенген көзгө басар Учкун мал базары бар. Ошонун поворотунан түз киресиздер. Мал базарга бурулбай түз жолуңуздарды улап келе берсеңиздер, Жаңы Будалыкка келесиздер. Жаңы Будалыктагы көпүрөдөн өтөсүздөр. Кааласаңыз, ошол Жаңы Будалык көпүрөсүнөн өтүп, солго буруласыздар дагы ушул каналды бойлоп түз келе бересиздер. Түз келсеңиздер, акыркы мына бакка чейинки акыркы көчө. Оң тарапка буруласыз, дагы 200 метрден кийин жолдун оң тарабынан ушул жерди табасыз. Эми үчүнчү дарегин айтайынбы? Ош алай негизги трассасы тараптан келе турган болсоңуздар, Мада айылынын центрине жетпей, Арзан магазининин жанынан Мойдунов Шайназар көчөсү менен түз келесиздер, асфальт жол менен. Андан кийин Ош Биримдин кирпич заводу бар. Ошол тарапка таштак жол менен келе бересиздер. Кирпич заводдон өтөсүздөр, Кызыл Тал айылынын башына келесиздер. Андан ылдый түз түшүп келип, жанагы эле акыркы ушул көчөдөн таап аласыздар да. Акыркы көчө. Бул жактан келгенде биринчи көчө. Чыгыш тараптан биринчи көчө, батыш тараптан келгенде акыркы көчө. Чагыр айылыны аралап келсеңиздер дагы болот. Ошол трассасы. 4 жол менен келсеңиздер болот. Эми көбүрөөк сүйлөп койдум окшойт туугандар. Дарегини жакшы түшүнүп алсың дедим. Чек аралар такталган, 5 кошкон эл жашайт. Мындан чыксаңыздар, частный садиктер бар. 161 маршруттук каттам келет, бул жака келет. Кыскасын айтканда, айылдардын ички жолдоруна келип калдыбы билбедим бирок. Мындан түз түшүп бара турган болсоңуздар, жанагы 305 беле? Асан 305 беле? 300 бир нерсе деген маршруттагын каттайт, Бешкашарга чейин келет. Ал дагы буюрса сиздерге жакын. Ошол сугат суу, канал жаныңыздарда таза суу келген. Таза суу мына кран чыгып турат достор. Ошол ынтымактуу кошуналар менен жашай бересиздер. Мен ана бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Эсин номери экран астында камтылган, өзүңүздөр чалып байланышып келе бересиздер. Мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Документтери эч кыжалат болбоңуздар. Сразу сиздердин атыңыздарга өткөрүп берилет. Содаңыздарды берсин, 1 миллион 400 миң сом кеми бар. Жакшылап сүйлөшкөн реалдуу клиенттерге түшүп берет жакшы эле. Анан эме, варианттары жок. Накталай акчага сатылат экен. Ассаламу алейкум.